Мотивация. Мына, бүгүн кыла турган нерсе бүгүн кылабыз, эртеңки калтырган болбойт. Керек болсо, биз эрте турабыз. Пайгамбарыбыз: «О Алла, менин эрте турган үммөтүмө береке бер», – деп дуба кылган. Эрте туруу зарыл. Күн чыга электе турабыз биз, субханалла. Күн чыкканга чейин уктабайбыз, анткени береке жок. Ошондой эле бүгүнкү кыла турган ишти пландаштырып алабыз. Мисалы, мен бияка менин жашоомдо 4 ай пландаштыруу алдыда. Кайдыгерлик деген нерсе жашооңдун баарын жок. Мынакей, алтындар, мына, байкелер, мынакей, силер деле бүгүн баштай бергиле. Мисалы, аз могу кинону көрө коеюнчу дебегиле эч качан. Аз кое тур, могуну көрө, аз тамак ичип алайын эмес, иш башта, ошол замат кетебиз. Эми азыр уктап алайынчы азыр. Жок, андай эмес. Бүгүнкү уйкуң – эртеңки кедейчилигиң. Кыргызда сөз бар, туурабы? Жаздын камын качан көрөбүз? Кышта көрөбүз. А күздүн камынчы? Жазда көрөбүз. Биздики ушундай. Өз убагында жер айдабасаң, кышында түшүмүң начар болот. Кышында жакшынакай малды карабасаң, жазында тиягы ылаңдап өлөт. Кайдыгерлик деген бул дүйнөдө эмес, тозокто түшүрөт адамды. Оокатка да кайдыгер кылбайбыз, динге да кайдыгерлик кылбашыбыз керек. Эртең окуйм, эми пенсияга чыкканда окуйм, эми окуйрмун, эми аз эле калды, ой, молдеке, мына, бартам, бартам, короче, эптеп жаныңан жоготуш керек да мунчу. Жок, сен кайдыгерлик кылдың. Бүгүн башта, бүгүн тур, бүгүн оокат кылып башта. Мына, бүгүн, мына, бар дагы, үйүңдөн килемиңди чыгар, каар турганда күүп ал, арзаныраак болот чистка бергенде караганда. Күүп ал, барып туруп, субханалла. Бүгүн жакшынакай этиңди бүгүн жакшынакай барып туруп салып туруп, бир туугандарыңды чакырып, бүгүн көңүлүн алып ал. Эртең болуп өлүп калышы мүмкүн эртең. Бүгүн жакшынакай апаң менен атаңа жакшы мамиле кылып ал. Бүгүн кайната, кайнене жакшы мамиле кылып ал, эртең болбой калышы мүмкүн. Мына, бүгүн бар дагы, машина бузулуп аткан машинеңди карап, уже оңдоюнчу деп тур, оңдо. Мында карасаң, бүгүн бардың, карасаң, муз момундай болуп ыйлийип жатат. Эртең чагамда кирип кеттиң, субханалла, бир күн жылт түштү, балаңдын төбөсүнө түштү, жарылып калгандан кийин аны туйтип баягыда кылгандай болмок экен. Эмне кереги бар? Азыр кагып ташта ошону, түшүнөсүңөрбү? Азыр кылып коюш керек. Эртеңки деген сөз, эртеңки жарабайт, ал шайтан эртең кыл деген сөз. Бүгүн максат койгула. Бүгүн мен космоско учам деш керек. Бүгүн, мынакей, мен, кудай буюрса, быйыл мынча уй, мынча кой, мынча жылкы кылганга даярданып баштадым. Мына, бүгүн кылыш керек, субханалла. Биз, ислам ушундай, эч качан артта калбашыбыз керек. И карып калдым, болду деп жатпа, тур. Мынакей, жатып алып, бутуңду эметип алып, анан кийин баса албай калганда, мурун бассам болмок экен деп. Жок, бүгүндөн баштап, мына, күндө бир саат бас. Ден соолугуң бүгүндөн, мына, бар, бул эмеге бар дагы.